Бисмиллахи рахмани рахим. Мына, Кудайга шүгүрлөр болсун. Мына, 2 күндөн бери мына дүнүйөлүк Куран жарышы мына Кыргызстаныбызда өткөрүп алдык. Азыр жыйынтыктап, мына бул жерлерде баардыгы ошол келген конокторубузга өздөрүнүн белектерин тартуулап, баардыгы сөз сүйлөп, ушундай жакшы маанай менен Куран жарышы өттү. Бул дүнүйөлүк Куран жарыш деп былтыр ошо КМШ мамлекеттеринин арасында 12 мамлекетте болгон. Быйыл мына 20га жакын мамлекетти чакырып, ошо Борбор Азиянын бүт мамлекеттерине чакыруу жасаганбыз. Ошолор келип, мына бул жерде 2 күндөн бери ат салышып, Кудайга шүгүр, мына жакшы бир маанай менен жыйынтыктап жатабыз. Анан буга эң өзгөчөлүү болгон дүнүйөлүк ошо Куран жарыштардын мындайча айтканда атасы болгон, дүнүйөдө ошо Куран жарыштарда калыстык кылгандардын эң биринчи орунда турган баардыгыбыздын устазыбыз болгон Ахмад Иса Маасарави мына Египет мамлекетинен келип, бул жерде дагы 2 күндөн бери калыстар тобунун башчысы кылды. Андан кийин мына Катар мамлекетинен шейх Абдусалам жана башка жюрилер мына келди. Биздин Кыргызстаныбызда дагы атагы чыккан Рахматулла караке, Асылбек каракелер болуп, мына бул жерде ушу калыстык кылышты. 2 күндөн бери болбой туруп, мына биринчи орунду Шри Ланка мамлекетинен келген кары мына жеңип алды. Биздин былтыркы Куран жарышыбызда кыргызстандык Ибрахим деген жигит биринчи орунду алган эле. Быйыл тагдыр экен, биздин Кыргызстандан катышкан жигитибиз үчүнчү орун болуп калды. Кудайга шүгүр, бул дагы баардыгы калыстык менен болду. Алла Таалам дагы мындай Куран жарыштарын ушу Кыргызстаныбызда кылабыз. Эмки жылдары дагы 30-40 мамлекетти чакырабыз колубуздан келишинче. Быйыл 30 мамлекет чакырганбыз, бирок кээ бир себептер менен дүнүйөлүк ар кандай кырдаалга жараша визаларын ала албай, бир 10дон ашык мамлекет ошол визанын айынан келе алышкан жок. Башка мамлекеттер келип катышты. Кудайым ушу Куран менен жерге бизди нурласын, Куран менен бизге күч кубат берсин, Курандын даражасы менен даража берсин. Алла Таала эки дүйнөнүн бактысын ар бирибизге насип кылсын демекчимин. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق، والقرآن. Уюшуу, тартип, баардык шарттар аябай жакшы түзүлүп, мына Имам Сараксий борбордук мечитибизде өттү. Көрүүчүлөрдүн дагы мына мечит толуп келип, элибиз көрүп, ал эми чакырылган Куран окуучулары болсо 16 мамлекеттен чакырды. Негизинен биз эми 30 мамлекеттен, 24 мамлекеттен чакырдык эле. Ар кандай бир нерселер менен, виза себептеринен, башкаларынан келгени, келбегени болуп, бүгүнкү күндө 16 мамлекеттен келип катышты. Кудайга шүгүр, алардын биринчи, экинчи, үчүнчү орундарын жыйынтыктап бүтүрдүк. Бата дуба менен бүтүн эл сүйүнгөн акыбалда азыр таркап жатышат. Биз ушул келген катышуучуларга, көрүүчүлөргө терең ыраазылык билдиребиз. Кудайым буюрса, бул конкурсубуз эл аралык жылда улана турган болуп атат. Жылда, Кудайым буюрса, ушундай бирден конкурс өткөзүп турабыз деген ниетти кылдык. Мына, жалпы уюштуруучу Кыргызстан мусулмандары дин башкармалыгы. إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن.